Борбор калаанын таштанды төгүүчү жайы өткөн кылымдын 70-жылдарында ачылган. Жарым кылымда таштанды полигонунун аянты 50 гектарга жеткен. Акыркы 20 жылда анын тегерегинде акжар, калсордо, алтын казык, ак босого сыяктуу ондогон жаңы конуштар пайда болгон. Көп жылдардан бери бул полигон конуш тургундарын гана эмес, өлкөнүн экологиялык эң корч маселелеринин бири боюнча калууда. Бул жерге борбордун бардык булуң-бурчунан таштанды алынып келинет. Полигон 40 жылдан ашык убакыт мурун белгилүү өлчөмдөгү таштанды үчүн курулса, азыр андан 10 эсе көп таштанды төгүлөт. 8 жыл мурун Европа реконструкциялоо жана өндүктүрүү банкы таштанды төгүүчү жайды рекультивациялоого жана полигон курууга грант жана кредит түрүндө 22 миллион евро бөлгөн. Бирок долбоор көптөгөн себептер менен ишке ашпай, азыркы учурга чейин толук бүтпөй келет. Бишкек шаарынын түндүк тарабында жайгашкан полигондун рекультивациясы тууралуу көптөгөн талаш тартыштардан кийин 2022 жылдын 5 январында Бишкек шаарынын мэриясы бул мөөнөтү бүткөн таштанды төгүүчү жайды топурак менен көмүү иштерин баштаган. Азыркы учурда иштин кызуу жүрүп жаткан учуру. Биз дагы азыр рекультивация иштерин өзүбүздүн күчүбүз менен баштадык. Мына карасаңар болот, ушул жерде 5 январдан баштап 4 трактор иштеп атат да. Бир айда 4 трактор иштесе 1-2 миллион сом кетет экен да. Европа реконструкциялоо жана өнүктүрүү банкынан алынган акчага муниципалитет эстониялык компания менен келишимди 2017 жылдын 20 июнунда түзгөн. Ишти 2019 жылы бүтүрмөк. 2020 жылдын апрель айында поджатчы полигондогу ишин толугу менен токтотуп, жалпы иштен 34% гана бүтүрүп берген. Эки тараптуу сүйлөшүүлөрдөн кийин бир макулдашууга келип, учурда эстониялык компания ишин жандантып, жаңы полигондо казуу иштерин жүргүзүүдө. Бүгүнкү күндөн баштап баягы эстондук компаниялар менен иштер баягы мурунку спорлордун бардыгы чечилип, мына азыр силер көрүп турасыңар, жумуштар башталып, уже иштер башталды да. Аз күндө булар буюрса бүтсө, анан жаңы санит мусор иргелөө боюнча заводубузга тендер жарыялайбыз ушу февралдын аягы, ушу марттын баштарында. Анан биз баягы айтып кеткендей 2022 жылдын 3-чү кварталында жаңы завод курулат. Анан кийин бул жака баягы уже заводтон чыккан таштандылар уже бул жерге келип түшөт. Ал жерде мисалы үчүн азыркы күндө эски санитардык полигонго 100% мусорлор төгүлө турган болсо, бул жерге ушу 15-20% да эле төгүлүп калат да. Себеп дегенде бардыгы баягы мусор сортировочный линия ошол жерден иргеленип, керектүү фракциялар алынат, калгандары баягы иштелип чыккандардын бардыгы ушул жерге келип төгүлөт. Ушул эле каражаттын эсебинен 2022 жылдын 3-чү кварталында таштанды иргелөөчү кичи заводтун курулушу пландалган. Завод ишке кирсе, борбор калаадан ташылып келинген таштандылардын иргелөөчүсү иргелип, 15% гана жаңы полигонго төгүлөт. Бул полигондон чыккан ыштын азайуусун камсыз кылып, шаар экологиясына жакшы таасирин тийгизет. Ушул жерге жаңы мусор иргелөөчү завод курулат буюрса, жана айтып кеткендей февралдын аягында ушу марттын башында тендер жарыяланат. Бул заводдун бюджети 6 миллион 280 миң евро деп тендерге чыгарабыз. Бул акчалар бар жана ЕБРР'дин кредитинин негизинде, жана 22 миллион деп атпайсызбы, ошонун алкагында 6 миллион 280 миң евро. Бишкектин санитардык полигонунун рекультивациялоо жана борбор калаадагы катуу тиричилик таштандыларын чыгаруу боюнча абалды жакшыртуу долбоору 2011 жылы эле даярдала баштаган. Бирок кредиттик келишимге 2013 жылы гана кол коюлуп, 2015 жылы ратификацияланган. Долбоордун алкагында Европа реконструкциялоо жана өнүктүрүү банкы жана Европа биримдиги грант жана насыя түрүндө 22 миллион евро бөлгөн. Мырзайым Жолдошбекова, Кудурат Ташмурзаев, 5-канал.